Күн тәртібіне қайрадан шығып, талқуға жемташтаған финансылық технология системасын киргізу мыйзамы ел өкілдерінің терешіне жейін жеткірді көрінеді. Анткені мыйзамның артында ел білбеген жағдайларды бағамдаған ел өкілдері барын ашыққа шығарып, долбордың артында аферист шылуын адамның қараны байқалуда дегенге чейін барышты. Себебі бұға шейін сөз болған орусиялық Владимир Фролов атты жарандың мыйзам демілгешілерінің бірінің үйінде жашап жатышы да чырдың шығышына тәсір тигендей. Ысым аталып жатқан четөркөлік жаранның тегерегіндегі ырып апаратқан айын кептер туралы талдаушыларда өз пікірлерін айтышуда. Албетте ұлттық банка таасир этчү мыйзам болгон соң андай жаранын басып өткөн жолун репутациясын сөзсүз тыкыр иликтеп чыгуу керек деп эсептешет. Биздин Кыргызстанда улуттук банк деген бар, 3 миллиард доллардан ашык резервтерибиз бар. Кыргызстандын мындай айтканда кара күндөн бизди сактай турган акча. Ошол эле Кытайга карыз болгон акчаны бир күнү жаба албай калсак, ошол фонддон колдонобуз. Сомдун күчүн кармаган акча. Андай нерселерге мындай адамдын таасир этишин мен албетте туура эмес деп эсептеймин. Мынчалык чуу жаратып, ички иштерге маанилүү мыйзамдарга таасир этип жаткан фигуранын өмүр таржымалына басып өткөн жолуна биз да үңүлүп көрүүнү туура көрдүк. Владимир Фролов банкрот болгон Орусиянын Северная Казна банкынын акционери жана башчысы болгон. Орус маалымат каражаттарын жазышынча, Урал округунун прокуратурасы Северная Казнанын мурдагы жетекчилигине банктын жетекчилиги кайра уюштуруунун алдында эле вексель схемалары боюнча активдерди чечип салган деген шек менен кылмыш ишин козгогон экен. Владимир Фролов директорлор кеңешине кирген банк кийинчерээк Инбанк деп аталыптыр. Бир аздан кийин 2012 жылдын аягында Фролов өз үлүшүн сатып, банк 24 руу структурасын өткөн. Бирок бул банктын дагы бага ачылбай 2014 жылы лицензиясынан кол жууган, анткени мыйзамсыз акчаны адалдоого айыпталган. Россия Федерациясынын борбордук банкы 2014 жылдын 16 сентябрында банк 24 чекит ру лицензиясын жокко чыгарган. Жөнгө салуучу өз чечимин банктын кылмыштуу кирешелерди адалдоого каршы күрөшүү боюнча мыйзамдарды бузгандыгы менен түшүндүргөн. Банк депозиттерди камсыздандыруу системасынын мүчөсү болгон. Банк таза активдери боюнча россиялык банктардын арасында 276 орунду ээледи. Фроловтун буга чейин кайсы бир өлкөнүн экономикасын модернизациялоого аттанганы жөнүндө жазганы эске алганда, анын Кыргызстанга келгенине жарым жылга чукулдаган. Айрым жымыкалар Фролов депутат Самат Ибраевдин жеке консультанты экенин да жазышууда. Баса депутат Фроловту эл аралык эсепчи деп кесиптештеринин таарынычын билдирди. Эл өкүлдөрүн эки жаатка бөлүп, элди да тынчсыздандырган финтех мыйзамы тууралуу экөө сөз айта кетүүнү туура көрдүк. Негизи кайсы бир жаран же мекеме өлкө ичинде акча жүгүртүү операциясын жүргүзөм же фирма ачам десе лицензия алып, улуттук банктын көзөмөлү астында жүргүзөт. Ал эми сунушталып жаткан мыйзамда улуттук банктын көзөмөлү жок болуп калат да, ар кандай жаран фирма ачып, акча операцияларын ээн эркин жасай берсе болот. Бул арам акчаны адалдоо тобокелчилигине алып келет. Финтех мыйзамы кабыл алынса, өлкөгө кандай акча кирип жатканын биле албай калабыз. Муну кече парламенттин жыйында улуттук банктын мурдагы жетекчиси да ырастаган. Это две разные вещи, да? Бул жерде биринчи кезекте түшүнүктү алмаштырып жатышат. Финансылык технология деген атка жамынып, чынында ага тиешеси жок система түртмөлөнүүдө. Дүйнөнүн бир дагы өлкөсүндө улуттук банктын сактоочу жайын жеке компания колдонот деген прецедент жок. Экинчиден, улуттук банк эсеп ачып, жеке ишканаларды тейлеши керек деген мыйзам да дүйнөдө жок. Мунун баары улуттук банк жана өлкө үчүн өтө кооптуу. Финтех в нашей стране развивается. Ал эми экономист адистер да мыйзам тууралуу каршы ойдо экендигин айтышууда. Арам акчаны адалдаган жерде криминалдар баш көтөрөт, коррупциялык схема күчөйт, экономикадагы саясаттагы турбуленттүү кырдаал пайда болот. Анын кереметтен кесепети көп болуп, запкысын тартып калабыз деп үн катышат. Улуттук банктын өзүнүн функциялары бар да, бул акча кредиттик саясатты алып баруу да негизги. Анан ушу ошонун ичинде жанагы биздин валютабызды деңгээлин кармап турган ушундай эмелер бар да өзүнүнчү. Канча акча чыгарыш керек, анан бул боюнча жанагы ошолорду кабыл алса анда жанагы улуттук банктын көз карандысы жок болуп калат го деген ой келет да. Мыйзам ишке ашса, биринчиден Кыргызстанга ар кандай ишенимсиздик пайда болуп, санкциялар болушу мүмкүн, эртең сом түшүп кетиши мүмкүн, инфляция күчөп кетиши мүмкүн, банкроттук деңгээлге түшүп кетишибиз мүмкүн экономика. Бул туура эмес кадам да. Кыргызстандын экономисттери да чуу жараткан мыйзам долбоору тууралуу тынчсыздануусун билдирип, улуттук банктын көз карандысыздыгына залакасын тийгизэрин эскертүүдө. Башка банктар банкротко кептелип, улуттук банктын деңгээли түшөт. Шекер Сатыбалдыев, Алтынбек Сакиев, New TV.